Салам достор. Бүгүн мен сиздерге мөмө жемиш өндүрүшүндөгү калдыктарды кайра иштетүү жана пайдалануу тууралуу кызыктуу маалыматтарды айтып берем. Бул жөн гана экология тууралуу эмес, сиздин бизнесиңизди кирешелик кылуунун жолу. Билесизби, мөмө жемиштин 1/3 бөлүгү колдонулбай калып ысырап болушу мүмкүн. Бирок бул калдыктарды баалуу ресурска айландыруу мүмкүн. Сапатка туура келбеген мөмөлөрдөн даамдуу джемдерди, сиропторду жана ширелерди жасаса болот. Бул жоготууларды азайтып, кошумча киреше алып келет. Мөмө иштетүүдө калган калдыктарды органикалык жер семирткич катары колдонсо болот. Жердин сапатын жакшыртып, кийинки түшүмдүн түшүмдүүлүгүн арттырат. Ал эми кабыгы менен уруктары антиоксиданттарга бай. Алар косметика жана функционалдык тамак ашка колдонулат. Эми технологиялар көтөлө. Калдыктардан биогаз же кургак ингредиенттерди өндүрүп, аларды балдар тамагына, йогуртка жана бал муздакка кошууга болот. Мындай инновациялар фермерлерге көбүрөөк киреше алып келип, табиятты сактоого жардам берет. Урматтуу достор, кайра иштетүү туруктуу өнүгүү жолу. Ар бир мөмө сиздин ийгилигиңиз үчүн иштей алат. Каналыбызга жазылып, көбүрөөк маалымат алыңыз жана өз идеяларыңыз менен комментарийде бөлүшүңүз. Бирге биз көп нерсеге жетише алабыз.